Бактылуу кат деп аталган айып кагаздары жүргүнчүлөргө жалаң орус тилинде келүүдө. Айдоочулар расмий тилде келген дүмүрчөккө нааразычылыктарын билдирип, мамлекеттик тилдин статусу сакталбай жатканына кабатырланышканын билдиришүүдө. Бул маселе бүгүн Жогорку Кеңештин транспорт, коммуникациялар, архитектура жана курулуш боюнча комитетинин көчмө жыйынында да каралып, анда дүмүрчөк мамлекеттик тилге которулуусу керек экендиги айтылды. Келген каттын бир эле жери Коопсуз шаар деген эле кыргызча жазылар экен, калганын баары эле бул расмий тилде. Эми бул мыйзам бузуу эмес, бирок биз сурадык, булар постепенно өтөбүз деди да, постепенно кыргыз тилине которобуз деди. Биринчи баягы установленный сертификаттан өткөндө бул баягы ИЭСтин жалпы бир мыйзамдуулугуна тушташ үчүн ошондой кеткен, бирок бул барып кыргыз тилине которулушу керек. Коопсуз шаар боюнча камераларды орнотуунун 12 мартка белгиленген экинчи фазасы 2 жума кечигип ишке кирет. Анткени курулуш монтаждоо жумуштарынын техникалык иштеринин макулдашуусу белгиленген мөөнөтүнөн кечеңдеп жатыптыр. Ал эми көчмө жыйындын учурунда депутаттар кыргыз почтасы аркылуу жөнөтүлүп жаткан айыппул айдоочуларга электрондук ыкма аркылуу жөнөтүлүүсүн сунушташты. Азыркы күндө 10 миллиондон ашык симка таркатылыптыр да Кыргызстандын жарандарына. И ошонун ичинен кайсынысы действующий, не действующий, и ошо СМС менен жөнөткөндөн кийин биз аны жеткирилди деген юридический статусту ала албай калып атабыз. Ошол проблема болуп атат. Ал эми электрондук форматта уже жеткирели десек, азыркы күндө ГРСти каттоого жүргүзгөндө ар бир жаран если өзү кааласа электрондук адресин жазат, каалабаса жок. Ал боюнча дагы толук кандуу бизде электрондук база, адрес боюнча база жок. Ошол да проблема болуп атат, бирок бул боюнча да иш жүргүзүлөт. Жыл жаңырганда ишке кирип, бирок толуктоого учураган мыйзамга ылайык эреже бузгандарга айып каттары 4 марттан тарта жөнөтүлө баштаган. Анда айып кагазды алган айдоочу 10 күндүн ичинде төлөсө, ага 50% жеңилдик берилери айтылат. Мындай талап чет элдик унаа ээлерине да тийиштүү болгондуктан Кыргызстанга кирген унааларды убактылуу эсепке алуу тездетилиши керек. Бүгүнкү күндө мына Евразия зонасында мындай тыюу салынбагандыктан Россиянын номеру менен машиналар аябай көп. Булар келип чыгып кетпейт. Бул жерде такси уют, бул жерде жашаватчы. Ошондуктан тез арада жанагы убактылуу учет дегенди киргизишleri. Сырттан келгендерди, башкаларды ансыз мына коллегам айткандай кирип чыгып кете берет нарушение кылып. Эгерде учетту бир мыйзам түрдө киргизип алсаңыздар, биз колдоп берели, ансыз болбойт. Сырттан келгендер нарушение кылып жүрө берип, биздикилер бардыгы тартип менен жүргөндөй болбосун да. Белгилей кетсек, үстүбүздөгү жылдын 12 февралынан тарта Коопсуз шаар долбоорунун биринчи фазасы тест режиминде иштей баштады. Анын алкагында Бишкектеги 10 кесилишке камера орнотулуп, 17 стационардык, 20 көчмө программалык аппарат комплекстери коюлган. Долбоордун экинчи фазасына ылайык 12 марттан тарта 11 кесилиште камералар иштеп баштамак. Жалпысынан 4 этапты камтыган долбоордун планында 38 кесилишке камералар коюлат. Акылай Маратова, Арнас Маратов, Next TV күндүн темасы үчүн.